алейкум. Арабаңыздар урматтуу Тез кабар каналынын көрүүчүлөрү, жалпы бизнесмендер, ишкерлер, эжелер жана айымдар сак саламатсыздарбы? Көңүл буруңуздар. Бүгүн Ордолуу Оштун жүрөгүнөн сүйлөйбүз. Оштун центринде сатыла турган даяр бизнес бар экен, туугандар. Эмне бизнес экен дебейсиздерби? Даяр иштеп турган Ай Шабданова атындагы той салону ичиндеги көйнөктөрү, тетиктери, жабдыктары менен даяр бизнести ээси сатка коюп, эми мындай кылып жарнама кылып турган учуру. Сиздер дарегине көңүл буруңуздар. Бул кесилишти албетте жакшы билсеңиздер керек. Абсамат Масалиев көчөсүнөн тетиги Зайнабидинова тараптан жогору чыкканыңыздарда Рамазан андан бир аз өткөн болсоңуздар Алишер Навай кесилиши тетиги жердеги келечекке түшүп барасыздар. Ал жака жүрбөстөн эле мына ушул 4 көчөнүн четиндеги Корона соода борборунун 2-чи кабатында Ай Шабданова атындагы той салону ичиндеги көйнөктөрү, жабдыктары, тетиктери менен иштеп турган, мындайча айтканда, бизнес сатка коюлуптур, туугандар. Дарегин түшүндүңүздөрбү? Бул тараптагы лестница менен да чыгып барсаңыздар болот экен. Тетиги тарапта КПП жагынан дагы кирип 2-чи кабатка чыксаңыздар, Ай Шабданова салону мына ушул сол капталда 2-чи кабатта жайгашыптыр. Кааласаңыздар бул тарабы менен, кааласаңыздар бул тарабы менен чыгыңыздар. Кыскасы, Оштун жүрөгү ходовой жерине мына бул Коронага келе берет экенсиздер. Кана жүрүңүздөр. Ассаламу алейкум. Алейкум салам. Таксыр кандайсыз? Жакшы, өзүңүз. Амансыз? Камсызбы? Кызматка чакырган экенсиз. Ооба, чакырдык эле. Даяр бизнести сатка койдуңуздар. Ооба, ошол. Ай Шабданова дедиңизби? Ооба. Бул эми азыр баякы Оштогу Коронада турабы? Ооба, ошол Коронанын 2-чи этажында даяр бизнес. Негизи бул жерде торговый центр бир 3 кабаттуу торговый центр, а? Ооба. Жогорусунда дагы бар. Эми биздики мына 2-чи этажында удобный. 2-чи кабатында. Ооба, анан 1-чи этажында жана мына телефон, аптека ошонго окшогон. Ходовой жерде экен да, ма? Адамдын буту тынбаган жерде. Ооба. Бул тарабынан кире беребизби? Ушул жагынан киребиз, Бул эми КПП тарабынан кирет экенбиз да, сиздин той салонуңузга, туурабы? Ооба. 2-чи кабатка чыгабызбы? 2ге чыгабыз, Жүрүңүздөр, кана. Мына ушул эшиктен киргенде болот, бул жагынан деле 2 жагы тең ыңгайлуу. Кирип эле сол тарапка. Ооба. Кааласак бул тарабы жанакы мост тараптан бери киргенде. Ушул 1-чи этажынан наркы бетинен кире берет. Жүрүңүздөрчү, кандай той салондор болду, даяр бизнес болду. Мына ушул чыгарылышты аягына чейин күзөтүп турсаңыздар, балким сиздер издеп жаткан бизнес мына ушул Коронанын 2-чи кабатынан чыгат. Сатка койдуңуз? Сатка койдук, Кана жүрүңүзчү, 2-чи кабатка чыкканда кайсыл тарабында жайгашты эми салонуңуз? Түздөгү. Мына туш тараптагыбы? Ушул. Бул тарабынан чыкканда кайсыл тарабынан келип калабыз? Бул жагы багы. Биринчи көрсөткөн эшик. Негизги ходдон чыкканда лестницадан бери подъезд менен келет экенбиз, туурабы? Мына коридор менен. Ушул жерден мына жака 2-чи этажга көтөрүлгөн жери бар. Ошол жер менен келсе болот. Бул 2-чи кабат бүт эле кийим кечеби? Ооба. Жалаң магазин. Мына ушундай кийим кечелер, бут кийимдер дегендей. Негизги ходдон киргениңиздерде мына коридор менен 4 тарапка чыгып келет экенсиздер, сол тарапка келесиздер, жана айткандай эле. 2-чи КПП тараптан чыкканыңыздарда, түз чыкканыңыздарда эле мына ушул Ай Шабданова салонуна кирип келет экенсиздер. Келе бериңиз ака. Кана, кандай болду? Бисмилла. Тизип коюпсуз го бул жагын, Ооба. Иштеп атасызбы? Ооба, иштеп атабыз. Даяр бул жер готовый. Сезон кетип атат. Сезон мына уже башталып калды. Башталды. Канчадан бери бул жердесиздер? Бул жерде бир 4-5 айдан бертин. 4-5 айдан бери. Бул жерде жигиттердин дагы костюмдер, рубашкалары барбы? Ооба. Бир эле тойго эмес, мындай вечерний көйнөктөр да бар экен да бул жерде. Вечерний көйнөктөр бар. Анан кийин фото тойго кыздарга. Бул тарабыңыз деңиз? Ооба. Төрт тараптагы. Бул жагыңыз болсо эми негизгиси баякы тойго кийүүчү той көйнөктөр, ооба. Фото көйнөктөр экен да буларыңыз. Мен бир четен сизден сурай берейин анда. Ооба. Келиңизчи. Бул жерде арендадасызбы? Бул жерде арендада турабыз, ооба. Мына бул буюмдар, мебелдер, шкафтар кандай болгон? Бул жерлер мен арендага келгенде бош эле, полныйын алып келип, ушу жайгашып не кылдык. Анан азыр дагы ошончо товар алып келсе батат, негизи бул жерге место кеңири. Сиз демек ошондо помещениянын өзүн эле алгансыз, калганын өзүңүз жасадыңыз. Туурабы? Өзүм алып келгем мына. Бул жакта атайын бөлмөлөрдөн жасадыңыз. Раздевалкасы бар. Раздевалка. Жогорку тараптарында мынакей көрүп атасыздар, мебелдерди жайгаштырыптыр. Камералар да коюлганбы? Камерасы бар. Полный онлайн үйдө отуруп алып көрүп. Интернет коюлуптур. Ооба. Интернет камера бүт бара мына сол тарапка коюлуптур. Киргениңиздерде кийим илгичтери, кийимдери бүт бара мына ушуну Ай Шабданова салонунун ичинен табат экенсиздер да. Бул жериңиз канча бир 40 чарчы метр чыгып калабы?
точно өлчөбөдүм, ушу 40, может 40тан кичине көбүрөөк чыгып калышы мүмкүн. 40-50-нин ортосу. Бир четинен баштай берели, да? Келиңиз. Бул салондор эми той көйнөктөрүңүз арендага берилет. Ооба. Ишти кылса болобу ака алган адам? Кылам десе эле болот. Эми өзгөчө баягы айымдар жүрөт да бул тараптачы. Жаман. Сиз кантип келип калдыңыз буга? Мен келинчегим тегет булардын бардыгын. Мына бул көйнөктөрдү өзүңүздүн жубайыңыз тиккенби? Ооба, мыналардын бардыгы колго тигилген. Ого. Таштарынан бул жагынан кыскасы бардыгы ручной. Анан үйдө отуруп эле тикет. ооба, үйдө отуруп эле. Азыр Ошон үчүн ушул тарапка ачкан экенсиздер да, өзүңүздөр чыгарып, өзүңүздөр тиккен көйнөктөрдү. Мына бул көйнөктөр дагы өзү тиккен көйнөктөрбү? Полный колдо тигилген ошолор да. Ар бири азындай көрсөтүп беребиз. Бир четинен детально токтолочу анда келиңиз, арендага берилгенде эми бир күндө канча миңге берилет, анан канча кирешеси бар, эгер сыр болбосо аренда канча төлөйбүз? Маалыматты бир четинен айта берсеңиз. Аренда бул жерде 28 миң берем. 15-нен айдын 15-не чейин. 15-нен 15-не чейин. 15-нен 15-не чейин. Канча адам бул жерде жумуш менен камсыз болот? Анан бул жерде сезон маалында бир 2 кызга, эми аял кишиге да. 2 аял кишиге. Болосо жетишем десе бирөө деле иштесе болот. Анан уже сезон башталып калды. Жакшы иштеп, не кылса болот. Биз сатканыбыздын себеби үйдө кичине жетишпей калдыбыз. Анан кичинекейлери бар, алар менен нары сүр, бери сүр болуп не болбой калат экен. Жаш балдар менен жетишпей деңиз? Убактыбыз болбой калат, анан ошол себептен сатка койдуңуз? Ооба, ошол себептен эле болосо иштеп турган даяр. Анан өзүбүзгө караштуу мындай иштей турган адам да болбой калат. Башка бирөөлөрдү коюп көрдүк. Бирөө өзүңдөй кылбайт экен. Туура. Анан өзүң көңүлүңдөй болбойт да, мындай толбойт да кыскасы. Ошол себептен сатка коюп турсуздар. Эми өзүңүздөр тиккенде негизгиси эми баягы тойлорго, мына бата тойлорго көйнөктөр бар экен. Күнүнө канчадан арендага бересиздер? Анан кандай жумуштарды талап кылат дегенде бир бизнестин дагы бир ишкерки тараптарына сүңүп кирбесек дагы бир четин айта кетсеңиз, мисалы мына четиндеги көйнөктөн баштай берели. Бунуңуз кандай көйнөк болду? Канчадан арендага берилет дегенде, канча миңден канча миңге чейинки аренда акчалары? Бул жерде 10 миңден 20 миңге чейин той көйнөктөрү. Узуну бар, багы. Бой узун кыздарга бар, кичинерактарга бар, шлейфи менен бар, мындай жөнөкөйү бар. Кыскасы кийип көргөндө билинет да, мындай турганда анча көрүнө бербейт. Жана келиндер келип кийип көргөндө ошондо жан кирет тең бул көйнөктөргө. Сонун болуп ачылат баардыгы. Азыр баардыгы таптаза бойдон турабы, апапакай бойдон? Ооба, таяр уже. Таяр. Келип кийип не кыла берсе болот. Кардар келген болсо дароо чыгып кете берет. Ооба, таяр. Бул ортоңку көйнөгүңүздөн баштай берейинчи. Буну делеги жубайыңыз тиккенби? Ооба. Канча миңден муну мисалы арендага бересиздер? Бул 18-20. Бунун ичинде 20 дегенибизде бунун ичинде эмеси бар. Пата тоюнуку бар. Аны кошуп бересиздер? Ооба, комплект. Кээ бирки жерлерде жалгыз өзү 20 миң, 30 миң ар түрлүү берилет экен. Бизге баягы өзүбүздөн чыккан үчүн биздики кыйла арзан. Демек 18 миң? Ооба, 18 миң, 20 миң ошонун ичинде комплект кылып, кыскасы келген адам башка жакка чуркабай турган кылып даяр кылып беребиз. Бунуңузчу? Бир аз чаканыраак экен бунуңуз. Бул ошол эмеге пата тойдуку. Аз бул жерде места жок болгон үчүн ушу бирөөнү эле илип койдум. Калгандарын мындай ачып көрсөтөбүз. Мына таштарына чейин жубайыңыз өзү кылабы ушундай? Ооба, ручной булардын бардыгы. Бул баягы биздин баягы эстрада жылдыздары кийген көйнөктөн го дейм, буларыңыз? Олар ушу биздин магазинден алып, не кылып иштешебиз. Ошондой бар. Ооба. Иштешкен жылдыздар барбы? Ооба. Алар постоянно биз менен не кылат, 3-4 мындай башы көрүнгөн жакшы эжелерибиз бар, ошолор постоянно биз менен кийип ушул жерден не кылып турат. Анда аларга да токтолобуз. Мына экинчи көйнөгүңүз мисалы арендада канчада бунуңуз? Бул 12 миңден 15 миңге чейин. 12 миңден 15 миңге чейин экен бул. Комплект бул да. Бул арткы тарабындагычы мынабыңыз? Бул деле ошондой. Эмнесине карап бул баасы өсөт? Бунун ар биринин тигилиши ар түрлүү болот. Кээ биркисиники көбүрөөк кол кармайт. Мисалы бунун мына таштарынан айырмасы болот. Бунун тиккенде көбүрөөк убакытты кармайт, көбүрөөк мээнетти талап кылат. Ошон үчүн демек арендасы дагы бир аз кымбатыраак болот деңиз. Ооба. Түшү көбүрөөк экен, демек мээнети көбүрөөк экен мунун.
Бул кара көйнөктөр бул вечерныйбы? Булар вечерний. Bundan ошо места болбой калып, бирөөнү илип койдук. Bundan bir 50дөй. Вечерныйдан 50дөй барбы? Ооба, ар түрлүү. Разный кылып не кылса болот. Ого. Той салондорунан 18 дедиңизби? Ооба, 17-18 да бар. 18 дана мынандай той салондорунун атайын свадебный көйнөктөр бар экен, анан вечерний 50ге чукул мынандай көйнөктөр бар экен. Бунуңуз деле арендага берилет да, туурабы? Ооба. Пата тойго анан бунуңуз канчадан берилет, мисалы арендага? Пата тойдуку отдельно өзүн алам дегендер болуп калат кээ бирде. Аларды ошо 3000ден 7-8 миңге чейин, $100 чейин. 3000ден $100 чейин. Бага ар бири окшош эмес да, кыскасы. Ошо 25-30 чакты бар, анын ар бири отдельно башка-башка. Светтеринен, тигилишинен айырмасы болот. Ошого карап кетет. Анан мына вечернийлер 3000ден 5000-6000ге чейин. Булар деле ошо бир 30-40тан 50ге жакын түрү бар ар түрлүү. Узун кыскасы, мындай жарашыгына карап ала берсе болот. Бул жакшы бизнес экен да мунуңуз, алып келип коюп койсок, жакшы карап турсак, SMM'дерди карап турсак, бизнес жүрө берет экен да. Ооба. Туурабы? Мына төрт тарабыңызда бир жылтыраган бир көйнөк турат да, ака. Келиңизчи бери. Жеңем каякта эле? Жеңем өзү болсо аябай айтса керек эле. Мен мындай кылдым, тигиндей кылдым деп булардычы. Бунуңуз канчада прокатка? Бул деле ошо 20. Бул да 20. Баягы сиз айткандай эле бою узун, бою орто бойлуу, бизден баягы кыздарга төп келген стандарт көйнөктөр экен да булар, а? Бул тарабында дагы кенен ылдыйкы тарабы болгон дагы бир көйнөк турат. Бунуңуз канчадан? Бул деле ошол 20-25ге чейин. 20-25ге чейин. Таштары бар экен сыртында, майда-майда. Бүт алдыңкы тараптарына чейин мындай фасонда экен. Бунун үстүнө мен бир аз камзер кийем десе, ошондой бир үстү дагы барбы? Ондойлор да бар. Аркы беркилери дегендей. Күздүн күнү жамгыр-самгырларда, анан кышта сууктун күндөрүндө үстүнөн дагы кие турган эмеси бар. Азына-азга не кылбадык, кийгизип койбодук. Чыгарбадыңыздар? Ооба, чыгарбадык. Демек бар экен да аларыңыздар. Бул төрт тараптардагылар бир аз ускуйрактар экен буларыңыз. Ооба, алар дагы манекенге кийгизсең уже башка болуп калат. Мындай турганда жакшы көрүнбөдү. Места тарыраак болгон үчүн илбедим. Бүт бар эле ташкен, бунуңуз свадебный көйнөкпү? Ооба, барды. Мына актардын бардыгы ошо той көйнөктөр. Канчадан бунуңуз эми азыр? Ал 15-16 миң. 15-16 миң. Бир аз узунураак кыздарга экен бул. Бүт бары таш менен безелип тур туугандар. Ага жанаша дагы бирөө турат. Кыскасы келип мындай мээнетине карап, түйшүгүнө карап, баалары ошондой болуп кетет экен. Бул төрт тарапка ар бирине бир 6дан көйнөк илгенде, бул жериңизге бир өзү эле бир 50-60 көйнөк илинет окшойт, а? Ооба. Мына илгичтерди атайын ушундай фасондо чыгаргансыз. Ооба, буну биз башта эмеде иштегенбиз, өзгөндө. Ошол тараптан бери келген булар. Ооба, өзгөндө иштеп, ал жактан бул жака алып келдик эле, анан ошо шартка байланыштуу азыр алыс болуп калдат. Анан келип кеткенге неудобный болуп, анан караганга адам жок болду. Караганга адам жок, ошо сатылып атат булар. Бул мебелиңиздин ылдыйкы тарабында дагы илгичи бар экен, ортоңку ченинде. Ооба. Бул тарабында дагы илгичтери, жогорку тарабында дагы илгичтери менен болгон, төрт тарабында мынандай мебель орноштурулуп тур күзгүсү менен. Анын артыдагы сплошной мына стена күзгү экен. Келип кааласаңыздар, дизайнерин бир аз өзгөртүп алсаңыздар болот экен. Эми бул тарабыңыз пата тойго вечерний болуп калды. Туурабы? Ооба. Бул эки кандай болуп калды бөлмөңүз? Бул жак ошол раздевалка. Кийинүүчү бөлмө? Ооба, кийингенге. Күзгү бар экен бул жерде. Күзгүсү бар. Кенен кесир кийинип, аркы тарапка көрүнүп дегендей. Лампаларыңыз жанабы бар? Жанат, бардыгы жанат. Буну эми жандырып койсок болду, иштей берет. Ооба. Эки раздевалка барбы? Ооба. Бул тарабыңызда эми товар бар окшойт. Азырынча занято. Эки раздевалка бар экен, бул тарабы негизги бөлмө, аркы тарабында дагы бир кийинүүчү бөлмөсү жайгашыптыр. Төрт тарабына болсо жана сиздерге айткандай эле сплошной күзгүлөр капталыптыр. Эми бул жагыңызга төлүш кандай болуп калды? Келиңизчи, бул көйнөктөр тууралуу маалымат бериңизчи. Бул көйнөктөр ошол пата тойго, тойдун биринчи күнүнө кийиле турган көйнөктөр. Кааласа буну отдельно алса болот. Ар кандай расцветкасынан бар экен да бунуңуз, а? Эми багы бирисине башкачасы жагат экен, бирисине дагы адам күзүнө карап. Мунуңуз башкача экен, аябай сонун экен. Мына баягы Гүлназ Чыныбек кызы кийгенде эмеспи? Булар ошолор постоянно бизден алып, не кылат? Ошону айтам да, Инстаграмдан көрүп калам да, туручу. Гүлназ Чыныбек кызы. Кайсыл жылдыздар эми сиздер менен иштешип турат, Баймабай? Кенже Дүйшөйева. Гүлназ Чыныбек. Кенже эжебиз, Гүлназ эжебиз дагы.
Кийин эреже келет, кыскасы 5-6 келет оларды. Постоянно биз менен. Эми бул бизнесиңиз сатылып калса деле келе береби алар? Эми иштешебиз десе келе берет. Келе беришет да. Айырмасы өздөрү келип жүргөн, өздөрүнө чак келген көйнөктөр болгондон кийин алардын келгени бул жерге плюс да. Алардын келип бул жерге кийип реклама кылат. Жарнама кылып турушат дегенсиз жөн кетпейт. Реклама кылган сайын бул жерге клиент көбөйөт да. Бул эми пататойго кие турган көйнөктөр деп калдыңыз. Пататойдун көйнөгүн дагы, анан той салондорунун көйнөгүн дагы сиздерден алса, бир жеңилдиктер кылып берет белеңиздер? Болот. Жеңилдик сөзсүз болот. Бул көйнөктөрүңүз канча миңден канча миңге чейин? Булардын өзүн отдельно алам десе, 3000ден $100 чейин. 3000ден $100 чейин. Пататой көйнөктөр экен. Ооба. Азыр эми бардыгы эле баягы мындай моюнга чейин жабык көйнөктөр кийип калышты. Основной ошондой окшойт сизде. Полный эле почти. Үстүндө камзерларына чейин мынандай, жилеттерине чейин экен. Тактап айтканда, жилеттердин азыр кыскалары дагы бар. Көрсөтүңүз эле, мына таштардын ар бирине иштөө берген экен да. Ооба. Өзүнчө бир иштөө берип караңыздар. Төрт тарабына өзгөчө таш, ортоңку тараптарына мындай ойма чимелерди түшүрүп, мынасын көрөйүн эле мына. Мынакей. Мына туугандар, $3000ден $100 чейин бул көйнөктөр дагы прокатка берилет экен арендага. Таштар болсо мындай апапакай таштар, чоң кичине, анан ортоңку тараптарына көк түстүү таштар менен безетилген. Баса белгилеп айтайын, бул жигиттин жубайы өзү тигеткен бул көйнөктөрдү. Буларыңыз өзгөчө түшүптүр. 3 мындай гүлдөр менен. Ооба. Свет булардын көргөзүп аткан жери мына светтерине карап айырмаланып кете берет. Буга уже башкача. Мунуку башкачараак экен. Ооба. 3000ден демек $100 чейин булар. 3000ден $100 чейин узундары. Анан булардын эмелери дагы бар, кыскалары дагы. Кыскалар болгондо кандай болуп калат? Бул тараптабы? Бул тарабында. Мунун тарабы. Келиңизчи. Бул тарабында. Булар багында ичинен ак көйнөк менен азыр көрүп өткөндөй. Жилеттер деңиз, сырткы тарабынан. Камзерлары үстүнөн кийип алат булар. Бунун да расцветкасы бар экен да. Ооба. Серый, бул тарабында болсо желтый көрүп атасыздар. Түрү бар бунда. Таштарына, гүлдөрүнө чейин майны берип, өзүңүздөр карап, чак келген алып кетсеңиздер болот экен. Бул жилеттин өзүндө эле бере бересизби? Бериле берет. Канчадан берилет эле булар? Бул кыскалары 3000ден 5000ге чейин. 3000ден 5000ге чейин экен булар. Короналардан кете берет. Булар дагы кетет. Төрт тарабында бул вечерний көйнөктөрүңүзчү? Булар ошол жана бирөөнү көргөздүк го, ошонун калгандары. Бул жерде бир 30-40тай түрү бар, ар түрлүү. Светтери да ар кандай. Анын баардыгы ошол баягы тойго, кечелерге, мааракелерге кие турган көйнөктөр да. Ооба, мындан бул жагы полный ошолундай. Мына жерге чейин келсеңиздер, тетиги жердин берки тарабы бүт бара вечерний көйнөктөр экен. Мисалы анын ичинде ар кандай түстүү, мындай ачык түстүү, бул тарабында болсо, каласаңыздар кыскараак кийем десеңиздер, мындай кызыл түстүү көйнөктөр бар экен. Бул тарабында бир өзгөчө көйнөктөр бар экен. Муну деле өзүңүздүн жубайыңыз тигеби? Полный, ооба. Баарына. Ооба, бардыгы тигилген. Колуна береке берсин. Сон бир-бир аралатып коесузбу мыналардын ички-эрки тарабынан ачык, Эң ходовой көйнөктөрү кайсылар? Эми сиз ушул тармакта жүрсөңүз билесиздер уже. Бу жерден эми аялдар бир кийгенди кийинки жолу кийбейт го. Туура. Постоянно алмашып турат. Узун кызыл көйнөктөр экен булар. Анын жанында да кийсе, кийинкисинде уже башкасын кийет. Ушинтип кыскасы. Сени мынакей. Аралаш. Бул да узун. Бардыгы узун. Булар канчадан? Булар 3000ден 5-6-7 чейин. 3000ден 7000ге чейин булар дагы прокатка, арендага берилет экен кыскача. Мынакей, фасонуна майны берсеңиздер, гүлдөрүнө чейин жогорку тарабына чейин мындай гүлдөр менен коздолуп тур. Ортоңку тарабынан жогорку тарабына чейин чыксаңыздар болот экен. Үстүнү болсо тор-тор кылып, сонун кылып фасон иштеп бериптир. Канча даана бар дедиңиз вечерныйдан? Бул жерде бир 40тай бар. 40тай? Ооба. 40-тай бар. Мунун баары калат да ка? Бул жерден мен иштек алып кетпейм. Только күлүшүн берем, калган бардыгы калат. Эсептешип кете бересиз. Ооба. Жигиттерге өтөлчү келиңиз, рубашкалар бар экен, костюмдар бар экен, канча түрү бар дегендей. Бул эми размерлери бар да булардын, а? Размерлери бар, Мына тарапта костюмдар бар экен. Бул баягы двойкаларбы же тройкаларбы? Тройкалар. Ичинде демек жилети менен. Ооба.
Кара түсү бар экен. Бул жагында болсо сиздер көргөн плетка мынакей. Кааласаңыздар, костюм шумдарды деле көрсөңүздөр болот экен. Прокатка берсеңиздер болот экен, кошуп туруп алып кеткенге. Муну эми баарын ушул жерден костюмду деле алабыз, салонду деле алабыз, вечерний көйнөк деле алабыз десе, жакшы болсо керек негизи, арзаныраак түшсө керек. Кардарларга. Даяр да. Бул жерге эми азыр место дагы товар кошом десе ошончо место бар кеңири. Бул жерде эми ушу кызыккан адам кирип эле улап иштеп кетсе болот. Мынау ичкерки тараптарга деле ичтерди коюп ийсек боло берет. Болот. Бардыгын эми ким келсе дагы өзүнө ыңгайлуу кылып кыла берсе болот. Софиттерди жандырып койсок, аябай сонун болуп калса керек. Жанат, бардыгы жанат. Баары жанат. Ооба. Канча костюм бар азыр бул жерде? Костюм бир 20дай бар. 20дай костюм, бул жагыңызда бир 10дой рубашка бар экен. Ооба. Канчадан прокатка берилет эле булар? Костюмдар 2000ден 3000, 2000-3000. Негизи биз арзан эле коюп аттык. 2000-3000. Ооба, ушундай. Ушул экен да, орто баасы, туурабы? Ооба. Бир күнгө бул. Бир күнгө. Жанагы сиз айткан баалардагы мына той көйнөктөрүндө баары бир күнгө. Бир күнгө. Келишим менен ооба. Эртеси кайра алып келип беришет. Ооба, эртеси же бир күндөн кийин ушундай 1-2 күнүн ичинде келет кайра. Канчадан канчага чейин иштейт элеңиздер? Анан айына канча тапса болот? Эгер сыр болбосо, ошолорду деле бир айтып кетсеңиз, эми ушул тармакта жүрөт экенсиз. Айына сезон малда иштесе болот, эми жакшы эле иштесе болот. Анан иштеген маалы ушу 8ден 7-8ге чейин, кээ бирде андан деле узагыраакка, ушу 8ден 8ге чейин иштесе жетет. Ооба. Мына көйнөгүңүздү 18000 дедиңиз да? Бир айда бир 4 көйнөк сатсак жетет экен да, онда? Жетет. Мына бул көйнөктөн 4тү, анан бул тарабында болсо пата тойго дагы бир 4тү, вечерныйдан дагы бир 4тү бир айда эле сатып койсоңуздарчы, сиздердин аренда платаңыздар арка тарабыңызда жеп ичкен, баскан турган топтомоюңуздарга чейин чыгат экен. 4 тарабында бүт мебелдерди да сиздерге чагылдырып көрсөттүк. Жалпылап айтканда, мына тарапка дагы бир 2-3 көйнөктөрүңүздөн тизсек болот экен, а? Место бар экен, кеңир экен. Место бар дагы. Бул жерде эми дагы өзгөртүп, өзүнө ыңгайлуу кылып жасап, не кылса болот. Кыйла эле товар батат дагы. Келишимде кандай келишим кылгансыздар эми? Арендада болсоңуздар, иштеп атканда чык дей бербейби? Мындай договор менен иш кылабызбы? Андай дебейт. Бул жерде ошо арендасын эле убагында ар айдын 15-15-ине чейин ошол 15 күн эле аренданы берсең, как положено тура берет. Эч ким келип чык дебейт, башка дебейт. Анан бул жерде ошо светке, анан мусоруна башка төлөнөт, ал эми арзыбаган эле тыйын болуп калат. 28 000 арендада. 28 000 аренда. Алам жогорку тараптагылар эмнелер болду? Булар вытышкаларбы? Ооба. Кондиционер барбы? Бар бул жердики, Кондиционер бар экен, свет лампалар баары коюлуп тур. Потолоктору дагы өзгөчө керме шыптар менен жасалган экен, аренда бөлмөнүн ичкерки тарабы. Мына бул жерде дагы бир мебелиңиз бар экен, 4 тарабыңызда. Ооба. Бул эми эмне эле турган мебель болду бунуңуз? Бул жерге эми ошо товарга основном, может, костюм или же костюм көйнөктөргө. Ооба. Ага жанаша диван бар экен. Буларыңыз деле калат азыр. Полный калат, Эчтекен алып кетпейсиз, өзүңүз айткандай. Эчтекен албайм. Келишип калсаңыз, акчаны санайсыз, күлүштү бересиз, кете бересиз. Күлүчүн таштайм, болду. Берекени бересиз. Ооба. Бул ходовой жерде болгондо эми күнүнө максимум канча көйнөк саттыңыз? Ошону деле айтып коюңузчу. Бул жерде болот дегендей. Неделясына бир 2-3 кеткен күндөр деле болот, 4 даже кетсе. Анан азына той башталып калды, кээ постоянно деле болуп калат. Келип жип көрүшүп деңиз, Даяр, жакшы бизнес. Мындай оор эмес да, кыскасы. Бир адамга жеңил. Бир адам дайыма эле артында түшүп турса, Ооба. кылса боло турган бизнес экен да, мунуңуз туурабы? Даяр, Коронанын 6 түрү бар экен бул жериңизде. Шамдар, гүлдөр бүт бары мына вазаларга салынып, бөлмөнүн ичи ушундай экен, туугандар. Эми даяр бизнес, сиздерге чагылдырып көрсөттүк. 28 000ден арендасын төлөп, анан мына көйнөктөрдү, бизнести, даяр бизнести жүргүзө берет экенсиздер. Жубайыңыз көйнөк тиккен болсо, жаңы эси иштесе болобу? Көйнөктөрүн алып болот. Кайра арендага берип дегендей. Болот. Жана сиз айткандай, жылдыздар менен келишим түзүп, реклама кылып дегендей. Балким бизди чакырабы? Болот. Буну эми даяр бизнесиңизди канча деп атасыз? Бул жерде баасын айтыңыз эми, жакыныраак кылып. Эчтекени алып кетпесеңиз, баарын таштасаңыз канча дейсиз? 500 деп атабыз.
500 000 сом бу? Ооба, 500 000 сом кеми болот. Сүйлөсөк болот. Болот. Баары калабы? Бардыгы калат. Бул жерден иштекени алып кетпейм. Камера бар, күзгүлөрү бар. Бул жерде бар нерсенин бардыгы калат. Эч нерсени алып кетпейм. Анан бул жерде мындай вешилкалар да бар, запасной. Бир 30-40 Олардан бертин калтырып кетем. Аны да таштайсызбы? Ооба, эч нерсесин албайм. Мына бонусу менен экен туугандар. 500 000 сом айтылыш баасы экен бул. Сүйлөссөңүздөр болот экен, кеми бар экен. Сиздерге айткандай, Масалиев Наваи кесилишине коронанын эле 2-кабатына чыксаңыздар, келет экенсиздер. Мына бул даяр бизнескече. Жакшы сүйлөссөңүздөр, байбичеси, акабыздын байбичеси өзү тигет экен, өзү мындай кылып дизайнерлерди ойлоп табат экен. Мындан ары дагы иштесеңиздер болот экен. Мындай мисалы көйнөктөрдү тигип берсе, аны алып арендага берип, мына ушул жерде бизнесиңиздерди жүргүзө берет экенсиздер. Арендасын төлөйсүздөр, анан светинде, анан бир аз мусоруна акча келет экен, ал эми бир аз эле акча деди. Аны өзүңүздөрдөн сүйлөссөңүздөр айтат, сизге бүт маалыматты берет. Эртең менен 8ден кечки 8ге чейин соода борборлору, торговый центр бүт баары ачык болот экен. Ушул жерге келе берет экенсиздер. Бүт маалыматты бердикпи таксыр? Бердик, Баарын айттыкпы? Айттык баарын. Эми насип кылсын кимге болсо дагы. Насип. Даяр бизнес. Жеңемдин канча деген сааттары мына бул жерде турат экен да азыр, убакыттары, мээнеттери дегендей. Туугандар, чалып көрүңүздөр. Пешине терменен тигилген көйнөктөр, даяр бизнестер сатылат экен. Баасын уктуңуздар, же болбосо биздин TikTok, Instagram каналыбызга кирсеңиздер дагы мына ушул салонго түшөсүздөр. Дарегине биз айткан дарек менен кирип келе берет экенсиздер. Аман болуңуздар, эжелер, жалпы айымдар. Бизнес издедиңиздерби? Же болбосо идея издеген болсоңуздар, мынакей сиздерге. Даяр бизнес.